маңдайыбызда 7000дик тоо бар болчу. Көчкө келатат ал жактан. Кудайга мындай нааразы болдум да. Эмнеге биз чыктык го депчи. Анан экинчи ой мен кантип өлөм дедим. Жашоонун байлыгын түшүнүп калдым. Жашоонун чыныгында ошондо түшүнгөм жашоонун байлыгын. Какие установки и мысли мешали вам разбогатеть раньше? Советтер Союзунун абдан жоош, эч нерсени өз алдынча ойлоно албаган, сүйлөй албаган адамдарды тарбиялач экен да, ошол системагачы. Анан ошондон чыга албай, биздин мен курактуу адамдар, менден чоң адамдардын көбү чыган адамдар ошол рамкада калып кетти деп ойлойм да. Мен чыгып кеткеним себеби мен абдан чоң күрөш жасагам өзүмө. Финанс жагынан өтө деле бай эмесмин мен. Машинам жок, батирим жок. Кыргыз тарыхы жөнүндө контент кырыша кылсам, мен аябай көп подписчик болмок да менимче. Бирок азыр дагы мындай кеч эмес да. Ойлор бир рамкада болсо, сөзсүз мындай натыйжа ошондой эле болот да. Okay, ladies and gentlemen, tonight we're going to hosting саламатсыздарбы, бүгүн өзгөчө выпуск. Биздин коногубуз Кадыр Байке, ишкер, Интегра компаниясынын негиздөөчүсү, альпинист, жети материктин эң бийик жети чокусуна чыккан киши. Орто Азияда эки эле киши бар, анын бири Кадыр Байкебиз болот. Кыргыз Изи долбоорунун негиздөөчүсү. Келиңизге чоң рахмат. Андан кийин заманбап кыргыз жаңы крашы Артур Руслан Айдар. Бул аябай белгилүү ырчы, актер жана ишкер. Көлөкө кофейнянын негиздөөчүсү болот. Кош келипсиз. Чоң рахмат. Бүгүн бизде эки тилдүү болот. Кээде орусча, кээде кыргызча. Анткени бизде көрөрмандар эки тилдүү. Бирок кыргызча баштайбыз. Бүгүн темабыз жашоонун байлыгы. Бай жашоо деп айтса болот. Анткени байлыктын көп түрү бар. Биринчи акча, экинчи ден соолук, үчүнчү руханий байлык. Анын жөнүндө биз сөзсүз бүгүн маек түзөбүз. Кадыр Байке, сиздин пикириңиз боюнча бай жашоо, жашоонун байлыгы эң маанилүү кайсы тармак болот? Мен өзүң айтып кеткендей, бул бай жашоо үчүн биринчиден ден соолук керек. Ден соолугуң чың болсо, анан бул байлык, башка байлыктарды тапканга, ошого аракет кылганга, ошо ден соолук биринчиден керек мен үчүн. Экинчиден, мен мисалы айтат элем, мен абдан бай адаммын депчи. Себеби менин абдан көп, айрыкча мына альпинизмге киргенден бери дүйнөнүн ар бир өлкөсүндө досторум бар да. Анан баягы кыргыздарды айтып коет го, 100 сомуң болчу, 100 досуң болсун деп. Ал жагынан алганда мен ошо дайыма айтам, мен абдан баймын деп. Кыргызстанда деле мен өзүм 51 жашта болсом, досторум 25 жаштан жогору 70 жашка чейин. Ошон үчүн бул да чоң байлык. Даже Виктория Бонябы же сиздин досуңуз болот, Ал да досубуз, ал да тоодо таанышканбыз. Эверестте? Жок, 2022-жылы Манаслууда таанышканбыз, биринчи жолу. Ошодон бери дос болуп жүрөбүз. Анан үчүнчүдөн байлык эми бул үй бүлө, балаң, балдарың, алардын ден соолугу дагы деле. Ата энең, бир туугандарың. Анан эң негизги байлыктардын бири ошо өлкөңдөгү болгон өлкөңдүн тынчтыгы, анын жетишкендиги, өнүккөндүгү, бул да чоң байлык. Ошо сен мисалы ошол эле финансылык байлыкка жетиш үчүн бул нерселердин болгону абдан маанилүү. Сиз бай киши окшойсуз да, анткени ошо финансовый байлык алгандан кийин ошол ден соолук, руханий жөнүндө биз ойлонуп баштайбыз да, пирамида Маслоу боюнча. Сиз мындай жөнөкөй үй бүлөдөн чыккансыз. Кыска нуска өзүңүз жөнүндө айтып бере аласызбы? Кандай үй бүлөдө туугансыз? Андан мен ошол Ош областына караштуу Каракулжа районунун Алайку деген бир абдан тоолуу өрөөнү бар. Ошол жерде Көңдүк деген, ошол Алайкудагы эң кичинекей айыл. Бул бир жагы Нарын менен чектешет, бир жагы Кытай менен. Ошол айылда чоңойгонмун, 11 бир тууганбыз. Мен эң кичүүсүмүн. 7 уул, 4 кызбыз. Анан ошол айылда чоңоюп, элдин эң кичүү бала болгон үчүн мен 24 жашыма чейин айылда калганга туура келди, ата энемди карап. Анан ошо
ошол үй бүлөдө чоңойгом. Анан мен 24 жаштан кийин анан Бишкекке келип, Бишкектен кийин мен Россияда бир аз иштедим. Астанада базарларда иштеп ошентип жүрүп, анан 98-жылы анан кайра Бишкекке кайтып келгем. Сиз интегра жөнүндө бир аз маалымат айтып бере аласызбы? Анткени сиз аябай мындай чоң долбоорду кургансыз, мисалы аэропорт, андан тышкары кайсы объекттер? Интегра ошол мен эл кыргыздын ар бир эле үй бүлөсүндө бар, бул нерсе бар. Азыркыга чейин уланууда. Мен да миграцияда жүрүп, анан 2005-жылы аягында Түштүк Кореяга кеткем. Ошол Түштүк Кореяда анан өзүм курулушта баягы кара жумуш деп коет кыргызча. Мигрант катары. Мигрант ошол жерде иштеп, бир заводду ошол котловандан баштап бүткөнгө чейин катышып куруп 6 айда. Анан өзүм ошол ар бир процессти, курулуштун процессин өтүп, үйрөнгөндөн кийин ошол жакта мен кыялданганмын. Ошо эми Кыргызстанга кайтып келсем, курулуш жаатында эмгектенем деп, аракет кылам деп. Анан ошо келгенден кийин эле ошол Интегра компаниясы ачылган. Биздин негизги долбоорлорду айтып кетсем, биздики ошол өзүң айтып кеткен абдан кызыктуу. Бул жана учуп конуу тилкесин жарыктандыруу деген бул абдан жогорку инженердик долбоор. Биздин аэропортторду жасадык. Ош аэропортун, анан Ташкент аэропортун, андан кийинки дагы бир мактана турган бир чоң долбоор десем, бул Америка элчилиги Кыргызстандагы. Тез кургансыз. Андан сырткары абдан дагы эле жогорку технологиядагы акыркы биздин Кыргыз республикалык туберкулездук борбору, бул немецкий фонд развития, немис өнүктүрүү банкы менен чогуу биргеликте ошондой долбоорлор жасаганбыз. Андан сырткары көп азыр эми энергия тармагында абдан чоң проекттер бар. Анын баарын айта берсем көбөйүп кетет. Аябай чоң масштаб. Сиз айтканда 15 жылдын ичинде биринчи жолу эски көлдө эс алып атасыз, бир күндөн ашык. Бир күндөн ашык акыркы 10 жылда деп, 15 жыл десем балким адашып калам. 10 жылда бир күндөн бир жайкы сезон учурунда бир күнгө ашып барса 2 күнгө келчүмүн. Быйыл мына бүгүн 4-күн эс алып атам. Биз аябай бактылуубуз сизди кармап подкаст тартканга. Азыр болсо бир аз Руслан Айдар жөнүндө сөз болот. Руслан мырза, мен сизди аябай көп жыл билем, университет убагынан бери. Азыр болсо сиз аябай жаштар арасында мен айткандай краш болуп калгансыз. Бирок сиз дагы ишкерсиз. Сиздин кофейнянын өзгөчөлүгү бар. Сиз Кыргызстандын улуттук суусундуктар менен жаңы эме коктейль жасайсыз да, безалкогольный коктейль. Көлөкө деген кофейнясында. Кыска өзүңүз жөнүндө маалымат айтып берсеңиз. Кыска айтып берсем, менин резюмем Кадыр Байкенкиндей эмес азырынча. Бирок кыскача айта кетсем, атым Руслан. Ошо жакында ишкердикке мен жакында эле келгенмин. Ошо кофейням 1 жылдан ашык иштеп жатат. Негизи ушул жаатка кире турган ойлор көптөн бери бар болчу. Анан ушу жумушумда Кайсы жакта туулгансыз? Макул. Негизи түп тамырым Ноокаттан болот. Атам Ноокаттан. Мен өзүм ал жакта эч качан жашаган жокмун, бирок баарына мен ноокаттык мен деп эле деп айта берем. Өзүм Орусияда төрөлгөнмүн. Ал жакта 5-класска чейин жашап, анан бул жерге көчүп келдик, Бишкекке үй бүлөм менен. Ошо анан өзүмдү Бишкекте чоңойгом деп эле айтам, сезем. Анткени ушу жаш бала кезимден эле Бишкекте өсүп чоңойгом. Биякта бар жокту эмеге мектепти бул жактан бүткөнмүн, университетти бүткөнмүн. Ошондой. Анан университеттен кийин мен 6 жыл ар кандай эл аралык уюмдарда, эл аралык долбоорлордо иштеп жүргөнмүн. Анткени мен эл аралык саясат жаатында окуганмын. Анан 2 жыл мурун өзүм мындай жумушта отуруп, анан
жашоомду ушундай эле өткөзөмбү деп ойлор пайда болду да. Анан сен жана белгилеп кеткендей, мен музыкантмын. Негизи ошо чыгармачылык жашоомдо дайыма бар болчу да. Анан музыка жаатында да өнүккүм келет деген ойлор бар болчу. Анан жакында баштайм деп жүрө бергем. Анан 28 жашка чыгып алып, болду эми азыр кылбасам, азыр баштабасам болду анда эч качан. Ошол ойлор менен жумушуман кеттим. Кофеканамды ачтым. Анан ушул жылы кино жаатына да кирип калдым. Кайсы кино? Ким режиссер? Айтып берсең. Бул Руслан Акундун долбоору болчу. «Миллионеры из общаги» деген сериал 2023 жылы тартылып, анан 2024 жылы чыккан. Ошол Манас Халдаров режиссер болчу. Ошол Манаска, Русланбекке ошол үчүн дагы эле мен дайыма ыраазы болом. Анткени мени ушул Друзья, у меня классная новость для тех, кто совершает международные переводы. В приложении Эльдик от Эльдик банка вы можете совершать мгновенные международные платежи буквально в один клик в 100 стран мира на все карты типа Visa и MasterCard. Это очень удобно, поэтому если вы хотите сделать подобный перевод, то в списке 100 стран: Франция, Италия, Турция, Индия, Грузия и многое другое. Поэтому скачивайте приложение и совершайте мгновенные международные переводы, а мы продолжаем наш выпуск. чөйрөгө алып келишти. Ушул кезден баштап мен актёрмун деп эле жүрөм. Ушул убагында узун чачтуу болгонсуң да. Ооба, чачым узун болчу. Жакында дагы бир фильмге тартылгам, толук метр фильм. Ошол үчүн дагы кыскартып алгам чачымды. Мактап коеюн, фильмдин режиссеру Эрнст Абдыжапаров. Ооба. Кайсы фильмдин эмеси болот? Кызыл жоолук жалжалым. Чыңгыз Айтматовдун аңгемесин Башкыр болду. Башкыр болду, ооба. Ильяс. Күтөбүз анда. Ооба. Ошондой. Анан кыскача айтып берсем, Руслан, ошол тема кино жөнүндө сен мага аябай кызыктуу окуя жөнүндө айтып бергенсиң. Негизи адам жашоонун байлыгы, мисалы адам кандай десем, эми предсмертном состоянии болгондо адам бүт болгон жашоону эмеде көрөт да. Сен айтканда ата энем билбейт бул жөнүндө. Билбейт. Айтса болбойбу? Айтсам. Жок, брат, эми эксклюзив кылып бербейли, эксклюзив болот, брат. Бул аябай кызыктуу окуя болду Руслан менен. Ооба. Руслан, айтып берип койчу, эмне болду ушул съемка болгондо? Бул качан чыгат бул подкаст? Бул сен айтканда чыгат эле. Негизи ушул Кызыл жоолук жалжалым фильмин тартуу убагында бир сцена болчу. Ал сцена боюнча менин карманым Ильяс мындай шаркыраган дарыяга кирип, дарыя менен мындай күрөшүп, анан ушул агып кетиш керек эле. Анан аны башында каскадер кылат деп айтып атышкан. Жок, башында сен киресиң, сен өтөсүң, сен ойнойсуң деген сөздөр болчу. Анан ал жака келип туруп, дарыяны көрүп туруп, Эрнест агай, жок, сен кирбей эле койчу, сен башында эле киресиң, жанына ойнойсуң, эмоцияны көрсөтөсүң, анан агып атканды каскадер эле кылат деп ошону менен чечкенбиз. Анан ушул тартуу күнү келгенде, жок, сен өзүң эле кыласың, каскадер менен сүйлөштүк, ал баары жакшы эле болот, коопсуз страховканы кылып беребиз, эме кылып беребиз деп деген сөздөр болду. Макул, мен деле өзүмө деле кызык болчу. Макул деп калдым. Анан ошо тартуунун учуру келип калды. Үстүмө страховка жасап туруп, мындай деңемден, путумдан өткөзүп туруп, артыман бир мындай темир трос тартылган. Ошол. Анан сууга киргем, ойноп баштагам.
ба деп бакырып суу менен күрөшүп анан алым такыр жок калды, күчүм жок, анан жаттым агып. Анан ошо бир учурда дагы деп сурашкан, дагы ак деп. Анан байкабай эле ошол дарыянын ортосуна жетип калдым да. Ал күнү эртең менен жамгыр да жаады. Анан күн чыгып мөңгүлөр эриди. Анан суу көбөйүп кетти. Биринчи күн менен салыштырганда ал күнү билбейм бир 2 эсе көп суу болду да. Анан бир учурда мен монтип агып кетип атсам, менин кармаган страховка трос тартылып кетти. Бир жагына такалып тартылып кетти. Анан мен ушул агымда мындай туруп калдым да. Страховка мойнума келип туруп бууп салды мени. Анан мен коркуп, чочуп кетип туруп страховканы кармадым да колум менен. Анан алар алыс менден. Мен аларга болду деп колум менен монтип чаргыла деп десем, алар түшүнбөй кайра эмени страховканы тартып башташты. Тартып башташса мен мындай оодарылып кайра сууга түшүп кеттим. Анан ал убакытта болду, күчүм жок, суу аябай тез эле күчтүү кетирет да. Күчүм жок, ошол агымда туруп калдым да. Бир четтен страховка жылбайт, страховка кармап турат, бул жерден бууп турат, мен дем албай жатам, а башка жагынан суу алып кетип атат. Ошондо дарыянын ортосунда туруп калдым да, дем ала албай, суунун астында калып калдым. Ушул убакытта болду, мен ушундай өлөмбү деген ойлор пайда болду. Анан аябай коркунучтуу болду. Ушундай фильмди тартатып өлүп каламынбы деген ойлор болду. Бирок анан бир убакытта мындай мени бирөө тартып аткандай мындай сезим болуп калды. Анан мен ойлоп калдым да, тигилер мени тартып чыгарып атышат окшойт деген. Бирок мен болду, такыр аба жок, демеле албай жатам. Бирок өзүм мындай кармап, макул мен чыдашым керек. Азыр өзүм паникага берип кетсем, кайрадан күчүм тезирээк кетет, кислород жок болот, анан өлүп калам деген ойлор болуп, мындай өзүм мындай кичине кандай десем, колума алып паникага берилбедим да. Иш кылса. Анан мындай башымды чыгарып абадан мындай жутайын дегем, бирок абанын ордуна суудан эле жуткам. Мени чыгарса, мен мындай эсим ооп кетсе деле мени чыгарып туруп, балким мени баягындай CPR искусственное дыхание кылып туруп кайра эме кыла беришет деп ойлогом да. Анан ушул учур билбейм, мен үчүн аябай узун болду да. Анан бир убакытта билбейм, мындай эмеге эле тийип калдым да, колдорум эмеге тийип калды. Мен дарыянын түбүнөчү, анан тийип калып мен уже башымды көтөрүп, болду дем алып калдым. Мына карасам, кичине мындай чекеге чыгып калыпмын. Башка дарыянын башка жээгине. Тиги жакта режиссер, операторлор турган. Каскадеры мени кармап тургандар башка жээкте турган. Мен кирип аткан жээктен. Анан аларды көрүп туруп, мен жакындабашкам да. Жаныма келип туруп, колуман алгандан кийин мен болду, мунуп кеттим. Уф деп. Анан бирок дагы эле дем ала алган эмесмин. Анткени могу страховка мындай эмемди, денемди кысып бууп салды да. Ошо мени жээкке чыгарып, мен абаны мындай жутсам да жетишпегендей мындай сезимдер болду да. Чечип туруп, анан страховканы көрсөтүп туруп, кескиле деп атам да. Анткени мындай чечилген эмес. Анан бутум, колдорум такыр монтип эме болуп калды. Пахтадай эле. Пахтадай болуп, анан болду, ошо менен чыгарышты мени. Мен эсим ооп жатканмын, анан бир билбейм 10-15 мүнөт жатканмын. Денем оор, күчүм жок. Анан кичине мындай өзүмө келгенден кийин ыйлап баштадым. Бар жогу жанагындай түшүнүк келет да. Азыр эмне болуп кеткенин түшүнүк келип, мен ыйлап баштагам. Жашоонун байлыгын түшүнүп калдым. Жашоонун чыныгында ошондо түшүнгөм, жашоонун байлыгын. Бул ушул саатты кийип жүргөм ушул убагындачы. Бул реквизиттик саат болчу. Советтик ракета деген саат. Ошону ушул сценада ушул сценада үстүмдө болгон.
Саат ушул эмеде мен чөгүп аткан учурда токтоп калган. Саат 6:40 болчу. Сүрөткө да тартып алганмын. Ошо анан съемкадан кийин саатты өзүм алып алдым. Жана эстелик болсун деп. Экинчи туулган күн болду. Экинчи туулган күн болду, ооба. Ошол күнү анан температура болуп жатып калдым. 39га чейин көтөрүлүп, эртеси күнү деле температура болдум. Анан суудан чыккандан кийин мындай даалымда бир мындай сезимдер, мындай оору сезимдер пайда болуп калды да. Анан бул эртеси күнү ооруйт окшойт деп ойлоп калдым. Түнү такыр уктай албай калдым. Даалым ооруп мындай кичине кыймылдасам эле ооруп атканда. Бул күн канча 1,5 ай мурда болду. Ушул сцена, съемка дагы эле ооруп турат даалым. Азыр ооруканага барып турам терапияга. Эң маанилүүсү сен бияктасың, Ооба. ден соолуктасың. Кудай буюрса аябай жакшы кино болот. Бул жөнүндө, бул окуя жөнүндө мен ата энеме айтып берген эмесмин. Азыр эстеп калып кичине. Бул видеону Русландын ата энесине жибербей эле койгула, сураныч. Ооба. Бул учурду эстеп кетсем эле дайыма толкунуп кетип атам. Стресс болот, Жок, азыр эми стресс эмес, бирок ушул сезимдер кайра келет да, кайра эмеге келип. Флешбэк. Вьетнамский флешбэк сыяктуу. Адан кийин ата энемди да эстеп, мындай ыйлagым келип кетип атат. Бул аябай белгилүү окуя болот менимче. Видео чыккандан кийин уже баарын билет да, кандай чоң күч берген Руслан Айдар Ильястын ролун ойноп. Кудай качан чыгат кино? Буюрса кийинки жылы. Буюрса. Кадыр байке, сизде ушундай Русландын окуясы сыяктуу өлүмгө жакын моменттер бар болчу беле? Мисалы чокусуна чыкканда, жети эң бийик. Мындай эме болгон бизде. Биринчи жолу тарыхта, кыргыз альпинизм тарыхында 2022 жылы Кыргызстандын альпинизм боюнча курама командасы, ал да ошо менин идеям болчу. Негизи өзүм эле барышым керек болчу ал долбоорго. Кыргыз долбоорунун алкагында. Анан мен кыскача айтканда ошол долбоор белгилүү себеп адамдардын жардамы менен, мисалы ошол Илим Карыбеков, анан тиги БМВ Кыргызстандагы БМВ центрдин жардамы менен бул чоң масштабтуу долбоор болуп, анан 7 адамдан турган Кыргыз альпинизм федерациясынын 7 адамдан турган биринчи тарыхта Гималайга 8000 тоого уюштурганбыз саякат. Ошол экспедицияда биз тоого чыгып, эми дүйнөдөн келген, ал жерде өзүнчө эле чоң шаар, жанагы негизги жатак деп коет, базовый лагерь. Дүйнөдөн бир билбейм канча, бир 300дөй адам келсе керек. Анан аларды ошо кызмат кылгандар менен ошо жерде антиментип бир 1000ге жакын адам да, чоң эле шаарча. Чатыр шаарчасы. Анан ошо жерде биздин аябай атактуу тажрыйбалуу капитаныбыз Сергей Сильверстовдун демилгеси менен биз жергиликтүү уюштуруучуларды укпай бир күн эрте чокуга чыгып кетебиз, жол тартып. Анан себеби бизди жөнөтпөй аткан, аба ырайы болбойт, чыкпагыла деп. Биз жок, силер келгенден бери биз берген болжомолдордун бирөөсү да дал келбей атат. Биз чыга берели деп кетип калабыз. Ошончо адамдан бир Россиянын группасы бизден бир күн мурда россиялык тайпа чыкты. Биз эртеси чыктык. Анан тоо жабылып калды да. Биз тоодон түшүп келатканда, биз аба ырайы бизге жакшы болот деп элдин баары чыгып кетип аткан, биз чокудан түшүп келатканбыз. Анан биз келдик, негизги жатак аябай чарчап келдик, 11 саат жол жүрдүк. Чокудан тартып негизги жатакка чейин. Кар жаап турду. Анан чокуга келип чарчап калганбыз, тамак деле ичкен жокпуз, суудан ичип алып жаттык. Анан эртең менен туруп алып, анан биз туруп эртең мененки тамакка турганда Орусиянын тайпасы тиг учактар ташып кетти. Биз жалгыз эле калып калганбыз негизги жатакта. Анан отуруп эми бири-бирибизди куттуктап, кичине дем алганбыз, сүйүнүп, чай ичип отурсак эле маңдайыбызда 7000дик тоо бар болчу. Көчкү келатат ал жактан. Эми бир 300 метрдей бийиктеги көчкү келатат да. Бизди көздөп эле келатат. Анан мен узун стол болчу, кураманын катышуучулары эки жакта, мен эң жогоруда отургам.
Анан мен неме дедим да, Кудайга мындай нааразы болдум да. Эмнеге биз чыктык го депчи. Эмнеге? Анан экинчи ой мен кантип өлөм дедим. Анан столдун алдын карасам, немеси буттары темир экен. Башымды ошол жака киргизип эле темирди кармадым, кучактадым, кирип кеттим. Бирөө эмне айласын таппай жүгүрүп жүрөт, бирөөсү болсо эшикке качып чыгып кетти. Анан анча мынчасы чатырды кармады. Эми глэмпинг баягы аябай тунук неме болчу, пластик. Келет, бир карасам мондай жакын калыптыр да. Анан болду дедим мен, кантип өлөт болдум экен. Азыр чатырды шыпырып кетип, астыбызда 1000 метрдей бийиктикте жарда неме көл бар болчу. Көлгө алып түшөбү, же эмне кылат, же келип басып калабы деп ойлоону куча эле анан глэмпинг жана чатырыбыз боз үйгө окшогон жуулунуп кетчүдөй болуп барып анан тынчып калды да. Анан көрсө ошондо жана көчкүнүн ылдамдыгынан шамалы келиптир да бизге. Анан бирок ошол негизги жатактагы болгон биздин компаниянын уюштуруучу компаниянын кожоюну бар болчу. Эверестке 30 жолу чыккан Камерита Шерпа бар болчу. Алардан сурасак, алар деле ошол жерде болгон адам бар эле ойлоптур, 30 эме өлдүк деп эле, 100% өлдүк деп. Ошондой бир окуя болгон, аябай кызык. аябай жакында болгонсуз. бирок жеткен эмессизгечи? Жетпей калган. Аз калды, Бир 30дай чатырды алып кетиптир, анан бизге жетпей токтоп калган. Анан бизге шамал келген. Бирок эч ким жок болчу да, бүт баары чокуда болчу, чокуга кеткен. Анан бирок ошондон кийин эле көчкүлөр жүрүп, ошентип тоо жабылып, анан дүйнөдөн келген альпинисттердин баары тоого чыкпай калган, ошондо биз чыкканбыз. Кудай сизди уктууго, сиз вау. Эмнеге деп мындай нааразы болгонум эсимдир. Меники болсо, бул окуя 2012-жыл болчу. Мен студент кезимде 1-курста окуп, анан Bismart деген сайт бар болчу да. Bismart болсо бул скидка, дискаунт сайт да. Ал ар кандай сервис, ар кандай буюмдар, ар кандай услугалар көп скидкасы менен сатып алса болот да. Анан кирсем, бир күнү бир объявление жазылып турат. Параглайдинг мону учат го, параглайдинг. Вау, ушул кыялнагам. Биринчи жолу кылайын, 50% скидка болчу. Сатып алдым. Анан мен Манас университетинде окугам. Ал жакта бир түрк мугалим бар болчу. Аябай жакшы адам. Аны сыйлап чакырдым дагы. Байке, ошо параглайдингке барабыз, сиз менен чогуу барайлы деп. Ал макул, мен барам, мен досум дагы бар, түрк. Ал мен барам. Мен дагы мен сүйлөшкөн кызым дагы чакырдым. Азыр мен жубайым болот. Ошо төртөөбүз Южный ворота бар го. Ошол жакта жолугуш болчу. Жолугуп, көп киши, 10 киши болуш керек го, 10 киши. Анан бизге эме бир документ берип салды да. Документти карасам, в случае смерти мы несем ответственность за свои деяния жазылып турат. Макул, бул формальность деп кол койдум. Анан чыктык. Ошол Атабит жактагы эмеси тоолор. Биз бардык. Ким биринчи болот деп, мен болом деп, коноктор менден кийин болсун деп. Все жакшы. Анан чоң парашютты койдуруп, анан бүткөндөн кийин азыр дагы эме инструктор да байланып берет деп ойлогом да. Чото болбой калды да. Мен жалгыз туруп, все, азыр кете бересиң деп айтты. Чото мен түшүнбөй калдым да. Инструктор болбойбу деп, жалгыз учайынбы? Жалгыз эле. Мен чото түшүнбөй, ладно, ошондой болуш керек деп ойлодум да. Анан турдум, каскачан. Вообще биринчи жолу ушул позадамын болчумун да. Азыр сиз чуркашыңыз керек, анда чуркандан кийин учасыз да деп айтты. Андай контроль этесиз, мындай деп. Хорошо деп айттым. Чуркап баштадым, чуркайм, чото ушу шамал мен бетиме болчу да. Кайра мен болду да. Дагы бир жолу, 2 жолу болбой калды. Жок, акыркы жолу кылайын. 3 жолу бастым, чуркайм. Болуп калды, шамал бир тарамакка эле болду. Учуп баштап кетип атам. Примерно 10 секунд болгондон кийин эме штопор дейт го. Штопор болуп калды да. Мен мындай айланып баштадым. Жүрөгүм вообще аябай. Бирок бүт бары убакыт мындай замедленный кадр болду да. Вроде бы мындай 5 секунд эле, бирок
менин көзүмдө как будто мындай 1 минутта болду да. Ал мени кыйкырып атат, мындай кыл деп. А мен болсом примерно бийиги уже 60-100 метр болуш керек да, аябай бийик. Мен көрүп турам кайсы жага мен түшөйүн. Көрсөм жакта мындай аябай мындай узун эме турат, колючка, мындай аталыш билбейм да, бирок мындай чоң колючка, лопух сыяктуу. Оң жакта болду да, мен тарттым оң жакта, мен эмесин тартып, штопор менен түз ошол жакта эле түштүм да. Түшүп алып, андай шашпай, мындай өзүмдү мындай Ап кылдың? Free audio post-production by alphonic.com. Самая большая ошибка в накоплениях – это думать, что начнешь потом. Потом будет больше денег, потом будет подходящий момент, потом появится свободная сумма. Но правда в том, что большинство людей всю жизнь живут в режиме «потом». Я заметил одну интересную вещь. Люди могут годами работать ради будущего. Это строить карьеру, развивать бизнес, думать о семье, о детях, о собственном жилье. Но когда түрүмүн жакшы, колум, бутум жакшы. Анан шок болдум да. Анан турсам дагы американский фильмде бар го, мындай истребительден секирип, ошол ВДВшниктер учат го, анан кийин могу парашютту кармап басат го. Мен ошол аны да кармап бастым да, жолго чейин, примерно 1 километр. Амир ойлодум азыр, эмнеге ошол алып баратасың? Буну таштап эле, азыр сен өлмөксүң да, түз жолго эле бара бер. Мындай билбейм. Анан жолго чыксам, орустар кетип атат машинасы менен. Токтоп койдум. Кечиресиз, я вот только что сейчас прыгнул с параглайдинга, чуть не умер. Вот мындай болду деп айттым да. Алар мага айтты, алар келесо. Алар жөн эле жөнөкөй парашютту алып, аны параглайдингге өзгөрүп, азыр эме услуганы берип атат. Кече эле бир киши бутун сындырды деп айтты да. Азыр бир киши сөзсүз өлөт деп айтты мага. Ёлки-палки, мен шок болдум да. Анан айттым, кечиресиз, мени алып бере аласызбы ошол жака чейин? Мен сизге төлөйм. Сиз менен инструктор менен учабыз деп айттым да. Ошондой болуп калды да. Кеттик, нормально конструктор менен учтук, жакшы болду. Бирок могул балдар аябай, мен түшүнбөй калдым да. Кандай бул эме өлүмгө аябай жакын момент ошол болчу да. Мен дагы мындай жашын байлыгы түшүнүп калдым ошол моментте. Реально slow motion болуп калды да. Алар дагы мындай эч унчукпай эле укту мени. Мен аларга кыйкырып, жаман сөз айтып, бирок коноктор болгондон мен уланта берейин, кийинки тоого чыктык да. Бул болсо биз биринчи байлыгын түрү жөнүндө сөз болду да. Бул жашоонун байлыгы. Экинчи болсо биз азыр мындай капитализм доорунда жашайбыз да. Бул финансылык байлык да. Тамак, суу ичиш керек, жеш керек. Баарыбыз мындай бай болгубуз келет. Бул тармакта мен суроом мындай да. Мен бир аз биринчиден орусча айтып берейин, так болуш үчүн да. Какие установки и мысли мешали вам разбогатеть раньше? Мисалы, сиз Кадырбай эке мурун жөн эле мындай кара жумуш аткарган мигрант болгонсуз Кореяда. Андан кийин кайра Бишкекке келип, аябай чоң компанияны түзгөнсүз да. Кандай ойлор сиздин пикириңиз боюнча сизди мындай кармап турган да? Менталитет эмне өзгөрдү? Мен шаарга келгенде айылдан орусча билбейт элем. Анан шаарда аябай абдан кыйналгам. Анан кыйналган, андан сырткары мен тартынчаактыгым абдан мага тоскоол болгон. Ошол мен жакшы, мен учурунда билип калдым. Анан бир байкем бар болчу, Бишкекке келгенде таанышканда мен өзүм азыркыга чейин абдан сыйлайм. Ал мага бир Дейли Карнегинин китебин берди. Анан мен ошого абдан дагы эле ыраазы болом, себеби ошол китепти окуганда мен өзүмдүн жанагы Советтер Союзунун учурунда окуп мектепти бүттүм да. Анан бүт жерде тыюу болчу. Үйдө тыюу, чоңдор сүйлөп атканда унчукпа. Мектепке келсең тыюу, бир нерсени айтыш үчүн да монтип кол көтөрүп, анан айтасың. Элден чыкпа деп. Ошондой тыюуда жүрүп,
мындай жанагы рамкага салып, ящикке салып анан жаап койгон да бизде. Себеби ал убакта эми Советтер Союзуна абдан жоош, эч нерсени өз алдынча ойлоно албаган, сүйлөй албаган адамдарды тарбиялачу экен да, ошол системагачы. Анан ошонун чыга албай, биздин мен курактуу адамдар, менден чоң адамдардын көбү чыган адамдар ошол рамкада калып кетти деп ойлойм да. Мен чыгып кеткеним себеби мен абдан чоң күрөш жасаганмын өзүмө. Бирөөгө ушундай нерсени айтам деп барып, жанына барып айта албай кетип калчумун. Эме баягы чыкпайт да, менден бул чоң, менден бай, менден кыйын кишиге сүйлөй албайм, кантип деп жанан барып алып, айтам деп, оюмду айтам деп кайра кетип калчумун, уялыпчы. Ошол китепти көрүп, анан менин өзүмдүн ичимдеги болгон көйгөйдүн баарын көрүп, анан ошо менен аябай чоң согуш жасап, ошону жеңдим деп, ошол көп мен убактымды ошол тарбия, коомдун берген, үйдө, үй бүлөнүн, коомдун. Анан үй бүлөдө мен эң кичиси болуп бир аз эрке өскөмүн да. Анын жардамы тийди болсо керек ошо. Бирок мектеп, коом, жалпы коомдун көчөгө чыксаң мисалы өзүңдөн 1-2 жаш чоң балдар жөн эле себеби жок эле ура берчү. Анан же болбосо экөөбүздү сен буга чыгасың деп эле мушташтыра берчү, ушундай да. Сенин оюң жок болчу так. Өзгөчө UFC болгон. Ошентип чоңойгонбуз. Ошонун азабын, ошонун көйгөйүн абдан көп тарттым да. Эгер ошол болбосо мен дагы эрте, ошо сен айткандай эртерээк ийгиликке жетмекмин деп ойлойм. Бул сизге аябай көп пайда берип койду. Ошол Карнегинин китеби «Как завести друзейби» же аталыш кандай экен? Аты жөн эле Дейли Карнеги эсимде жок. Атын эсимде жок. Чоң китеп болчу, абдан калың, 400 канча барактан турган. Ошол жерде бүт баягы сүйлөшүүнү кандай алып барыш керек, кандай өзүңдүн ичиңдеги жана көйгөйлөрдү кантип жеңиш керек. Анан ошол ар бир башка адамдардын мисалында аябай жакшы ачып берген да. Анан ошону окуганда мен өзүмдөгү көйгөйдүн баарын көрө алдым да. Анан ошону күрөшкөнгө ошондо менин көзүм ачылды. Ушундай турбайбы көрсө деп. Анан ошого мен ошол китепке да ыраазымын, тиги китепти берген байкеме да аябай чоң. Байкеңизге чоң рахмат. Ал болбосо балким ошол мен жүрө бермекмин. Имараты жок болмок. Руслан Айдар, сеники болсо кандай болор? Кандай ойлор? Эми биринчиден биз азыр финансылык байлык жөнүндө сүйлөшүп жатабыз. Биринчиден мен финанс жагынан өтө деле бай эмесмин мен. Машинам жок, батирим жок. Өзүмдү бай деп эсептебейм. Мен өзүм ошол ишкердик жаатында жолумду эми баштадым. Бул мен ошо первые шаги, да? Биринчи кадам. Биринчи кадамдар. Анан өзүм негизи ошо ишкер деп ойлоп калыш мүмкүн. Бирок менин оюм боюнча, анан менин сезимим боюнча мен үчүн бүт баары өз убагында болуп жатат азыр. Мен биринчиден өзүм менен мындай бир гармониядамын. Анан бүт баары мындай болуп атканына мен ыраазымын. Ойдогудай бар, Мындай кеч баштадым, анан убакыт кетирдим деген мындай ойлор жок да менде. Ошондой Бар убагында болуп калды. Мен сөзүм биринчи мен алгачкы ырымда ушундай сөздөр бар. Баары болот убагында, албетте жашсың. Ооба, аталыш кандай экен ушул ырдын? Жашсың. Аябай жакшы ыр. Меники болсо, мисалы мен орус мектебин бүтүрдүм. Үй бүлөдө орусча сүйлөп өстүм, университет болсо англисче, мындай эч эме да, практика жок болчу. Аябай кыргызча сүйлөөнүн аябай корктум да бир моменттечи. Бир жолу кыргызча баштасам, бир байке айтты: сен киргизсиң, эмне үчүн кыргызчаң жок деп аябай катуу сөз айтты да. Терсин тийгизет да. Анан ошол жарым жыл мурун жок, айырмасы жок, мен кыргызча сүйлөгүм келет. Кыргызча контент жасайын, тем более мен Кыргызстандын тарыхы, Кыргызстандын маданияты,
жөнүндө маалымат болсо кыргызча биринчи жолу болуш керек да. Азыр акырындап баштадым да. Мисалы акцент болсо дагы, ката кылсам дагы азыр мен үчүн аябай бул чоң эме да, прогресс да. Бул ойлорум аябай мен токтоп болду да. Мисалы, эгер мен башында Инстаграмда кыргыз тарыхы жөнүндө контент кыргызча кылсам, мен аябай көп эме подписчик болмок да менимче. Бирок азыр дагы мындай кеч эмес да. Бул нормально эле, орусча сүйлөгөн киши карайт азыр. Кийин болсо кыргызча сүйлөгөн киши дагы карайт да. Ол мени аябай ошол ойлор токтоп кармачу эле да. Ошондуктан менимче ошол баарын ойдон баштайт да. Эгер мындай ойлор бир рамкада болсо, сөзсүз мындай натыйжа ошондой эле болот да. Бүт баарын ойдон баштайт да. Ошол үчүн менимче ойлор чексиз болуш керек да. Биз мындай аябай чоң масштабта ойлонушубуз керек. Орустар айтат го, целься выше, целься дальше, точно не промахнешься деп. Бирок сен сону сүйлөп калыпсың. Жогорку сенде эмес да. Мурда биз жолукканда бир сүйлөмдөн ашык уккан эмесмин да, эрктенчи. Азыр болсо подкастта эл үчүн жер үчүн аракет кылам да. Кудай буйруса, Руслан дагы кыргыз эл үчүн сонун өз ырын дагы жазайт. Көп жазайт да. Сөзсүз. Мен деле кыргызча жакшы сүйлөгөн эмесмин мурда. Могу жумушка киргенден кийин эле жумушта биринчи интервьюда айтканмын да, мени сураган, кыргызча сүйлөйсүңбү? Ооба деп коем. Сүйлөйм. Анан жумушка келип туруп жаман башында кыйналгам. Анткени жумуш кыргызча, орусча болчу да. Жогорку кеңештин басма сөз кызматында иштегем. Жогорку кеңештин эмесин, соц тармактарын эме иштеп чыгаргам да мен. Негизи башында эме айла жок окугансың. Айла жок. Мен ооба кээде мындай эмеден Google'дан табылбаган нерселерди атама чалып сурагам. Мына могу кандай болот? Мына сүйлөмдү туура эле жаздым. Мына ушундай. Кээ бирөөлөр баласын айылга эме жиберет го, кыргыз тилин үйрөнгөн. Сен жогорку кеңешке бирок жаш бала кезимде ошондой деле болгон. Анткени Орусиядан эми көчүп келгенде ал кезде такыр сүйлөгөн эмесмин да. Анан айылга жиберип мындай бүт баары орусча сүйлөп баштадыбы? Айылда ногаттар орусча. Бул болсо, бул мындай менимче биз что-то финансы тийген жокпуз го, темасын. Эч ким айткыбыз келбей жатат. Ошол акча боюнча, ошол ийгилик боюнча Кадыр байке, сиздин пикириңиз боюнча жаштар үчүн кандай сөз бар сизде? Бай болуш үчүн эмне кылыш керек? Бай болуш үчүн максат коюш керек. Анан мен айта берем, бизде азыр бир аз баягы интернеттеги соц тармактардагы абдан жайылып кеткен жанагы спикерлер, анан тренерлер, анан акылдуулар чыкпадыбы аябай? Жана оологдор. Аябай алар ошолдон уламбы бир абдан шаша берет. Анан баары эле мындай кээде мен жаштар менен ошо бизнес кичине акча таап баштагандан кийин эле ошо мен Кыргызстанда көйгөйлөрдүн баары эмнеден деп, анан баардыгы эле көйгөйдү карасаң, анын баарына жетишпейсиң, чече албайсың. Карасаң билим берүү аксайт экенбиз да. Билимсиздиктен көйгөйдүн баары да. Анан кой деп анан мен баарына чачылып эле жардам бере бербей, андан көрө ошо билим берүү жагына колуман келишинче салым кошоюн деп, мына 11-12 жылдан бери чакан бир долбоорлорду кылып жүрөм. Окуучулар менен иштешем, студенттер менен. Анан ошондо дагы аябай көп жолугушууларда окуучулар дагы студенттерди айтат да. Мен биринчиси катмары, алар айтат, мен бизнесмен болом, мындай кыла койсом эле мындай депчи. Анан мен айтам, шашпагыла. Анан көпчүлүк айтат, кесип тандоодогу көйгөй. Мен өзүмдү таба албадым, ата энем эле бияка окутуп койду, анан бияка окубайт элем. Өзүң эмне кылгың келет десем, билбейт да. Мен айтам, эң бактылуу адамдар гана жаш бала кезинен өзүн таба алат. Өзү эмне кылыш керек экенин билет. Мен деле азыр өзүмү таба элекмин. Себеби мен өзүм сүйгөн, өзүм жакшы көргөн иш менен алектенип акча тапкан жокмун да. Анан мен айтам, азыр эмне кылып атсаңар ошону майын чыгаргыла. Азыр мисалы сен
философ болом дедиң, атаң филолог кылып койду, окутуп койду. Сен ошо филологияны оку, ошонун эң биринчиси бол. Анан кийинки эшиктер ачылат өзү. Мисалы өтө айрыкча инимде болгон таланттуу адамдар өзүнүн келечекте эмне кыларын билет. Булар себеби Кудайдын берген талантты биякта ойноп атат да. Бизге окшогон адамдар, эң бактылуу эле адамдар жаш кезинен эмне кылышын билбесе, бизде көп 90% адамдар бала кезден кайсы кесипке барарын билбейт да. Ошол көйгөй бар бизде. Ал билим берүүнүн деңгээли аз ылдый болгон үчүнбү, төмөн болгон үчүн болуш керек. Ошон үчүн азыркы кылып аткан ишиңерди эч мындай жогорку бир жашыруун эчтеке жок. Кылып аткан нерсеңин эң биринчиси бол. Электрик болсоң, эң биринчи электрик бол. Өтүкчү болсоң, эң күчтүү өтүкчү болгонго аракет кыл. Кыргыз тилин окуп атасыңбы? Эң күчтүү филолог бол. Кыргыз тилинин жаңы немелерин чыгарган, анан калган эшиктер өзү ачылат анан. Биякта бир электрик бар экен. Азыр күчтүү инженерлер, мисалы биздин компания инженеринговый компания. Күчтүү инженер менден да жакшы табат акчаны. Биздин компанияда иштеп туруп эле менден жакшы тапкан инженерлер бар да. Себеби ал өзүнүн ошол тармагындагы биринчи адам. Ошон үчүн жаштарга кеңешим ошол. Эч бир мындай секрети жок. Кылып аткан нерсенин майын чыгарып жөн эле убакыттын. Эми жашоодо эң кымбат нерсе убакыт да. Ошону күндө барып жумушканын отуруп, эптеп убакыт өтсө айлыгын алып жүрө берген адамдар абдан көп бизде пайызы. Сен ошолорго кошулбай майын чыгарып ишиңдин эң алдыңкысы болсоң, анан ал ошол бизнес да. Анан жаштардын көбү эле азыр эмне кыласың десем, мен бизнесмен болом дейт. Бизнес эле мындай даяр тургандай. Адиси болсоң, эң кыйыны болсоң, ошол бизнес. Ошол тармакта кийин анан бизнес кылып кетсең болот. Кыдыр баке, мисалы бир тармакта биринчи орунда болуш үчүн коммуникацияны колдонуш керек да. Нетворк аябай маанилүү да. Ошол нетворктун пайдасы кандай? Сиздин кайсы эме турат? Абдан алдыңкы орунда турат деп айта алам. Мисалы 3 нерсе болсо, ошонун бизнесмен үчүн, жеке ишкер үчүн бул нетворкинг 3 эң негизгинин бирөөсү да. Себеби бул мисалы мен жөн эле айтайын да. Бул өзүм жүргөн азыркы акыркы 3-4 жылдан бери жүргөн өзүмдүн алектен жүргөн нерсем бул альпинизм. Эверестти айтсам, бир эле Эверестти айтсам, 480ден 450ден 500 адамга чейин келет. Анын 20% балким спортсмендер да. Ошо альпинизм менен бала кезинен алектенип, анан спорттук жетишкендик үчүн Эверестке чыгам деп барган. Калган 80% бул жөн эле бизнести кылып, бүт баарын жайгаштырып коюп, анан компаниясын ошого чейин жетишип, бирөөгө өткөрүп берип, управленияга берип, же болбосо убактылуу убакыт таап, акчасы эми чоң акча да ал. Ошону төлөп, анан өзүнө жаңы чакырык жасап, вызов жасап, анан мен бир Эверестке чыгып келейин деп келет да. Анын арасында жок эле дегенде ошо 400 адамдын бир 4-5-и дүйнөлүк эң алдыңкы компаниянын кожоюндары, миллиардерлер да бар да. Анан бул өтө чоң нетворкинг. Ошо базовый негизги жатакта отурасың, айлап баягы утуру акклиматизация жасап кайра түшөсүң. Ал жерде альпинизмде эң жакшы эме жок, статус жок. Сен миллиардерсиңби, жөн эле эчтекең жок спортсменсиңби, бирдей элесиң. Ошол эле бир эле столдо чай ичип отурасың. Мисалы ошол эле мени менен барган Blackstone компаниясынын президенти, кожоюндарынын бири мистер Чин деген, өзү вьетнамдык, бирок Америкада туулуп өскөн, улуту Вьетнам. Ал киши менен мисалы Нью-Йоркто барып жанына барсаң атып салат ал. Ал сен менен кучакташып, ошо чай ичип, сен ичкен чайды жеп, ичип, сен жеген тамакты жеп, ошол жерде сен менен досум деп отурат да, ушундай да. Бул абдан чоң нетворкинг. Азыр эми буюрса мына жакынкы убактарда уже азыр эле дүйнөнүн эң уникалдуу Англиянын бир завод бар. 2 химик ойлоп тапкан жаңы бир неме материал, состав, concrete canvas деген.
дүйнөдөгү биринчи филиалы Кыргызстанда ачылып атат. Ошол тоонун пайдасы. Тонун пайдасы да кайласа дагы бар, э? Ал кайлас эми бул баягы чоң бизнес деле эмес, бул Кыргызстан абдан кичинекей рынок болгон үчүн, базар болгон үчүн ал жерде мен мисалы ошо кайлас турган дүкөндү жөн эле арендага берип койсом андан көп акча табам да. Бул кайлас бул Кыргызстандагы альпинизмди өнүктүрүүгө кайсы бир деңгээлде салымы болсун деп. Бирок бул компаниянын Ошол тоодо таанышканбыз. таанышкансыздар. Манаслууда Тоодон таанышканбыз. баштаган демек, э? Манаслууда таанышканбыз. Мен кээде досторума айтам. Эмне пайда деп. Ол анан журналисттердин эң биринчи сураганы менден: "Сен ошо Эверестке $70.000 коротуп бардыңбы?" дейт да. Мен айтам, ал бир деңиздеги тамчы болуп калышы толук мүмкүн. Азыр эми келечекте дагы азыр досторум келип кетип атышат, инвестиция кылабызбы деп кызыгып карап, үйрөнүп, биздин шарттарды көрүп кетип атышат. Балким бир канча абдан чоң долбоорлор ачылып калышы толук мүмкүн да. Вау. Демек Эвересттин чокусуна чыгып, жаңы достор таанышып, Кудай буйруса заманбап завод ачасыз, э? Мен жок, ачылып атат уже. Бул мен айткан жана жогорудагы заводдун курулуш иштери башталып, азыр келип, бул баягы Кыргызстандагы, Орто Азиядагы, анан келечекте дүйнөдөгү эң чоң көйгөй бул суу тартыштыгы. Именно ошо суу тартыштыгын чече турган эң жакшы чечимдердин бирөөсү да ошол производство, азыркы өндүрүм. Ошол азыр буюрса аягына чейин курулуп калса, бул дүйнөдөгү эң биринчи филиалы болот. Бул завод только жалгыз Англияда эле бар да. Ушундай нетворкинг абдан жакшы. Мен ошо досторума да, инилериме да айтам, эгер жакса альпинизм бул жөн эле тоого чыгып келе берет, анан рисковать этип эле жүрүшөт деп ойлойт да. Ал жерде укмуштай бир сонун керемет нетворкинг бар. Бул болсо азыр регата жөнүндө аябай жакшы сөз болот го. Сиздин формачан азыр отуруп атасыз. Кыска нуска биздин долбоорубуз, окуябыз жөнүндө айтып бере аласызбы биздин көрөрмандарга? Мен ушу көрөрмандарга айтып кетейин, мен могу чолок шым менен отурам. Ошо регата деп азыр яхта жарышынан жаңы эле чыктык. Анан биздин тайпабыз экинчи орунду алдык. Бир эле балл жетпей калды биринчи орунга. Анан биринчи орунду алган тайпадан бир 15 эле секунд кечигип калдык. Бирок жакшы, бул эң негизгиси биз ошол бүгүн абдан кызыктуу күн өттү. Себеби бул деле ошол тоодогудай, бул деле ошо бизнестегидей бир компаниянын ичинде неме бар да, бухгалтер бар, финансист бар, менеджер бар, анан инженерлер бар. Ошол ар ким өзүнүн ишин жетиштүү алып барса, онда ийгиликке жетет да. Азыр эми биз экинчи болсок дагы бир ошо тайпабыз абдан ошо 10 яхтанын ичинен биз экинчи келдик. Бул деген чоң жетишкендик. Жашоодо деле ошол. Жашоо менен салыштырсаң деле ошол. Себеби биз ошо 10 яхтанын ичинен 8 яхтага караганда биз жакшы болдук, ийгиликтүү болдук. Ошо аракет менен биз жеттик да. Бул ошол кичинекей бир адамдын өмүрү же бир компаниянын өмүрү десек, мына бүгүнкү күн деле ошондой да. Ошонун арты менен аракеттин чогуу, ынтымакта абдан бир мындай муштумдай болуп аракет кылган үчүн тигил команда бизден дагы жакшыраак аракет кылып койду. 15 секундага жакшыраак. Алар биринчиликти алды. Ошон үчүн биз азыр сүйүндүк эми. Биринчи болобуз деп аракет кылдык эле, тилекке каршы экинчиликти алдык, бирок бул да абдан чоң жетишкендик. Кудай буйруса кийинки регатада биринчи орун аласыз. Аракет кылабыз. Биз болсо мен Эрик Абдыкылов жана Темирлан Жуманазаров чогуу, Go Project компаниясы чогуу бул бизнес регатаны уюштуруп атабыз. Бул сизге дагы келгениңизге чоң рахмат. Бул регатанын максаты ошол аябай сонун жакшы ишкер чогултуп, ошол чогултуп жаңы бир долбоор, жаңы бир бизнес пайда болсун деп ниет койгонбуз да. Биз бүгүн экинчи күн өттү. Уже ошо соревнование болуп калды. Руслан болсо анын
дабылма карабай карабай, ооба. иштегенбиз. Кара тору болуп карабай иштеген. Руслан, кандай эме болду ойлор? Сон болду, аябай жакты. Негизи ушул яхтага биринчи жолу түшүп көрдүм. Аябай кызыктуу нерсе экен. Аябай өзүнүн бир мындай өзгөчөлүктөрү болот экен. Анан Байса айтып кетсем, бул мындай жөнөкөй яхта эмес, бул парусная яхта, 100% экологическая яхта. Мотору электрический, мындай шамал менен иштейт да. жок, яхталардын мотору жок. Мотору бир гана эмеден, пирстен мындай Пирстен чыгып чыгарыш кеткенге, үчүн, ооба, мотор бар, бирок ал өчөт. Аккумулятор чечилет. Анан көлдө тиги алыстарда жүргөндө такыр бир гана ошо парустар менен шамалга таянып эле жүрөт. Анан ошол биз шамалды кантип мындай өзүбүзгө буруп колдонгонду, анан парустарды кантип мындай бурганды, туура эме кылганды үйрөндүк да. Бул деген аябай мындай кандай десем, команда жумуш экен да. Негизи командада иштөө бул аябай маанилүү. Ошол форматта эмне кызыктуу болду? Мындай яхтадан тышкары, мисалы аябай ар кандай адамдар болду, ар кандай тааныштар болду. Ошол форматта эң мындай сен пикириң боюнча эң кызыктуу сен үчүн эмне болду? Пайдалуу. Кызыктуу деп айтсам болот. Бир нерсе, анткени бир кызыктуу нерсе болду. Бул жакта эми көпчүлүгүбүз ишкербиз. Анан ишкерлердин бир мындай эме жагы бар да. Ишкерлер кандай десем, өзгөчөлүгү бул дайыма утканга аракет кылышат да. Анан ушул регатада бул аябай катуу сезилген. Анткени жанагындай жарыша турган мындай маанайлар аябай көп болду да. Биз утабыз дегендер. Анан бул мындай Көзүнө күлүп карап, бирок анан биздин командабызда деле, анан башкаларда деле бул мындай көрүнүп эле турган, сезилип турган. Анткени ушул адамдардын ушул сапаты бул деген ушул ишкерлердин сапаты экен да. Мен дагы бир белгилеп кетчү нерсе да, ушул жашоодогудай эле, бизнестегидей эле абдан неме экен да, мындай. Орусча айтканда бир тонкий экен да. Мисалы, биз акыркы ошол биринчиликти алгандардан эмнеге калып калдык да? Биз 30 секундтага кеч бурулуп калдык. Анан ошон үчүн 15 секунд артта калдык. Бир ката болсо, ошол бир эле кичинекей ката биз алдыда келатканбыз да. Биз эрте бир 30 секундтага биринчи бурулуп кеттик. Немени көздөй, жана финишти көздөйчү. Алар бизден кеч бурулду дагы, анан мындай биз келгенде биздин алдыбыздан кесип койду да. Ошо менен бизден 15 секундтага алдыга өтүп кетишти. Абдан мындай неме экен. Анан менин байкашымча берке кеменин парустардын, яхталардын жанагы не деп койчу, башкаргандар биздин ар бирибизде эме шкиперби? Шкиперден эске албаганда менимче эң жашы улуусу мен окшоймун да, мен байкашымча. Анан жанагылдай айтып кеткендей эле, мен айтпадымбы, досторум көп деп. Анан абдан көп, көбүнчөсү жаш ишкерлер экен. Мен үчүн абдан жакшы болду. Ошо жаш, баары жаштын иши жаш да. Ошо жаш ишкерлер менен тааныштым, баарлаштым. Ошо абдан чоң рахмат силерге. Экинчиден, бул абдан жаңы формат болду да. Шаарда эле бир кайсы бир тойканада, ресторанда, кафейниде бир бизнес жолугушуулар боло берчү эле. Бул бир жаңы формат болду. Кадыр баке, сизге аябай чоң рахмат. Сиз конок болгонуңузга, Русланга дагы. Мен форматым ушуну болду да. Биз 10 бирөөлөр сый конок болот да. Алар бизге лекцияны берет, кызыктуу маалымат бөлүшөт деп. Сизди биз чакырдык, Русланды дагы чакырдык. Анан болсо биздин максатыбыз мындай да. Биринчиден бул Ысык көлдүн потенциалы көтөрүү. Анткени биздин Орто Азиянын бермети болот да. Бул биринчи жолу Кыргызстанда 10 яхта, полноценная, 100% профессиональная яхта пайда болду да. Ошол мүмкүнчүлүк пайда болгондон кийин сөзсүз аны туура жолуна алып
беребиз деп ойлогонбуз. Азыр болсо биякта 40 ишкер. Кудай буюрса жакшы өттү. Биздин максатыбыз буюрса августта дагы уюштурабыз, сентябрда дагы уюштурабыз. Негизи могу сентябрда шамал катуураак болот да. Демек башкача кетет да. Ар бир жакта азарт дагы жакшы болот да. Башка эме болот да, скорость. Ошондуктан эгер биз көрмандар дагы кошулайын десеңиз, ошол линк болот, ссылка описанияда болот. Ал жакта шилтеме. Ошол шилтемеде баарын маалымат көрө аласыз. Бул аябай мындай ишкер үчүн аябай пайдалуу бир долбоор. Уланта берели, бизде азыр финансовый эме байлык, кийинки бул неги жашоонун байлыгы, өлүмгө жакын болуп биз түшүнүп калдык. Кийинкиси болсо бул руханий байлык. Мисалы мен болсом 30 жашыма чейин Кудайга ишенгем. Кээде Курбан байрам болгондо мечитке барганбыз, мындай райондогу балдар менен чогуу. Бирок эч нерсе билген жокпуз да. Мен билген жокмун. Бирок 30 жашка чыкканда бүт баары жакшы. Жумушум бар, тамак бар, досторум бар, үй бүлөм. Бирок жашоом мындай айтат го орустар, мындай черно-белый краска болуп калды да. Билбейм. Бир нерсе жетпей атат да, как будто жашоо бул бүт пазл, ошол бир пазл жетпей атат. Ошол эмне пазл түшүнбөй эле жүрчүмүн да. Андан кийин динди үйрөнүп кетейин дегем да. Эң илгерки динден баштап окудум да. Биринчи бул индуизм болду. Индуизм окуп, веда, санскритте жасалган ведалар. Бул эң древний знание да, человечество деп болуп эсептелет. Аябай катуу кирдим. Уже жакында все, походу мен индуист болуп калдым деп ойлогом да. Еще как раз жүзүм окшош го индустарга. Бирок что-то примерно 8 ай үйрөнүп болбой калды. Кийин Тораны окуп, кийин Библияны окуп, кийин Куранды окугандан кийин түшүнүп калдым. Куран эң жөнөкөй, эң простая концепция деп түшүнүп калдым. Ошол эле токтоттум. Бирок ошол пазл мага болуп калды да. Биз динди көп маани берген жокмун да. Анткени биз светский жашоо менен жашайбыз. Мектепте эч ким да маалымат бербейт. Мен окружениямда эч ким дагы жок да. Үй бүлөм, атам, апам бүт баары светский да. Союз учурунда киши көбүнчө ошондой го. Бирок азыр түшүнүп калдым да. Бул руханий, рух бул аябай маанилүү да. Рух күч болсо, мындай күчтүү болсо, күч кубат болсо, бүт баарын сен баарына жетесиң да. Рух болсо. Рух жок болсо, биз аябай мындай слабый кишибиз да. Вот Кадыр байке, сиздин пикириңиз кандай? Ошол руханий тармак адамдын жашоосунда кандай маани келтирет? Абдан оор суроо. Бала кезден биздин үй бүлө ошо чоң атам, андан 4-чү атам бар, Жантай деп. Ал киши ошол Кыргызстандын деңгээлинде эмес, эми ошол түштүк жакта мечит курса, ошо мечиттин таза киши, динде эң таза киши деп, ошол киши биринчи жанагы немесин койчу экен да, кирпичин. Баштап бериңиз депчи. Эми айтайын деген динге абдан жакын болгон экен. Анан чоң атам деле ошондой, анан өз атам деле партийный киши болгон. Өмүр бою айылдык кеңештин төрагасы болгон. Сельский совет председатель деп койчу эле го. Анан пенсияга чыккандан кийин ошо үйдө намаз окуп, динге жакын болгон. Мен ошол үй бүлөдө чоңойгом, апам деле ошол 9 жашынан намаз окуган киши. Анан мен кийин жашоомдо бизнесте жүрүп деле азыр Кыргызстанда мен аябай урматтап сыйлаган биздин дин аалымдар бар. Анан ошолордун бирөөсү айтып коет да, Кыргызстанда биздин элге неме дейт, адамда 3 ашказан болот депчи. Биринчиси ашказан, биз тамак ичсек тоет. Баш казан дейт, бул билим алып китеп окусак тоет. Анан бул көкүрөк казан ачка депчи. Кыргыздардын көбүбүз азыр болуп аткан көйгөйлөрдүн баары көкүрөк ачкалыктан дейт да.
сен айткандай ошо духовность жагы жок да. Эми духовность болгондо дин эле эмес, биздин кыргыздын каада салты, үрп адаты, кылымдарды карытып жашап келген өзүнүн салттары, анан баалуулуктары, кыргыз таануусу да. кыргыз таануусу, кыргыздын асылдыгы, ошо жаратылыш менен эри шаркак жашаганы. Мисалы азыр мына көлдүн жээгинде турбайбызбы? Көл көрүнүп турат артыбызда. Биздин аталарыбыз жада калса ушул көлгө түшкөн эмес, сыйлаган үчүн, жаратылышты ушунчалык сыйлаган үчүн. Кечээ эле мен бир аксакалдан уктум. Бу аталарыбыз көлгө келгенде биринчи көлгө бутун салбай, жээкке абайлап барып, анан колун жууп туруп, бетин чайкатыш экен да. Биринчи жүзүн чайкап, ошо менен токтолчу экен да. Эми ошо окшогон баардыгы ошол духовность. Анан биз тилекке каршы акыркы 150 жылдай башка чоң байкелердин кошуналарыбыздын айынан баалуулуктарыбызды жоготуп койдук. Анан ошол негизи ошол чынын айтсам ошо бул адамга абдан маанилүү, керектүү нерсе. Эң негизгиси ошо фанат болуп кетпеш керек. Ошол руханий тармакта бай болуш үчүн эмне кылышыбыз керек? Руханий тармакта мен мисалы чакырып мындай бир деметкенден алысмын. Бул ар бир адамдын жеке өзүнүн чечими. Анан жеке өзүнүн чечими, ошол руханий байлык абдан маанилүү. Себеби бул бизнесте деле, ошондой мисалы тоого чыкканда деле, бул жерде бүгүнкү яхтада деле бул адамдын стресске, туруктуулугу, башка нерселерге баягы жарым жолдо кол көтөрүп таштап кетип калбаш керек дегендей. Эме үйрөнүш туруктуулукка, чыдамдуулукка, туура чечим кылганга абдан керек да. Ошон үчүн мен айтат элем, ар бир адам өзү чечип туруп, өзүнүн кайсы тармакта ошол руханий байлыкты ала алат. Кимден алат? Ислам дининен алабы? Же болбосо кыргыздын илгерки үрп адаты, каада салты, баалуулуктарынан алабы? Биз исламга чейин деле айтып атпайбы, биздин ата бабаларыбыз керемет жашоону жашап келген. Анан эми биз баягы туура эмес ойлоп калбасын. Мен жогоруда айтып кеткендей, альхамдулилля мусулманмын. Урушпагыла, бирок мен бирөөнү үндөгөндү жаман. Бир улуу киши айткандай эле, ичибиз мусулман, сыртыбыз кыргыз болушубуз керек. Бул эң туура. Мисалы эми бизге Кудайым жараткан, бизге кыргыз кылып жаратты да. Анан кыргыз тил берди. Анан кыргыз тилибизге кошуп үрп адат, каада салтыбызды берди. Анан эртең биз ал жака араб болуп барсак, айтышы мүмкүн да, мен кыргыз кылып жараттым эле го. Бул аябай маанилүү тема. Негизи мен ошол үчүн бул подкастты уюштуруп атам. Кыргыз таануусу менен өсөт да. Ошол сиз айткандай эле акыркы 100 жылдын ичинде биз тарыхыбызды жок кылды. Биз өзүбүздү билбейбиз азыр да. Өз тарыхыбызды билбейбиз. Азыр эле акырындап билинип баштадык да. Ошондо руханий бул мындай аябай чоң тема да, бул дин катары эмес да. Мисалы, көлдө карасаңыз, жээгинде аябай көп таштанды турат. Аябай көп таштанды турат да. Менимче бул билимсиздик гана эмес да. Бул мындай нравственность айтат го. Мисалы, бир киши аябай мындай ЧП болгондо же бир проблемада болгондо аларга жардам беришибиз керек да. Бул билим эмес, бул руханий байлык да. Ким барса, анын руху аябай жогору деңгээлде. Бирөөсү балки анын проблемасы деп кете берет да. Бул таштанды, менимче, бул дагы руханий бир маселе. Анткени сиз айткандай эле, биздин көлүбүздү аябай сыйлап, биздин ата бабаларыбыз башкача мамиле кылчу да. Биз болсо азыр машина менен кирип, көлгө чейин таштанды таштап, мындай ичип, влажный салфетканы таштап, бул мен билбейм да, кайсы жактан келет да. Керек болсо көпчүлүгү баягы туалетке да барбайт да. Ооба. Көлдүн ичинде эле. Ооба, ошондой дагы бар. Ошол бул ошо руханий ачкачылыктан деп ойлойм. Ачкачылык, руханий ачка болгон адамдар ошого барат, жаман иштерге. Руслан,
ыр жасаш үчүн руханий деңгээлинде бай болуш керек. Негизи сен сөзсүз ырлардын көпчүлүгү аябай мындай бактылуу сезим, мындай жакшы маанай келтирет да. Ошол руханий жакта болсо сен өзүнүн болгон момент кандай азыр? негизи мен жана айтып кеткендей мен өзүм менен мындай бир гармонияда турам да. Анан менин ырларымда угармандар ушуну уга алат. Анан сен өзүң айткандай ырларым жанагындай позитивдүү, мындай бир мындай жакшы сезимдерди алып келген ырлар да. Анткени мен ырларыма ошол мен өзүм сезимдеримди мындай салганга жана мындай элдерге кандай десем мындай бергенге аракет кылам. Ички ыр жазганга ички дүйнө жана руханий байлык бул аябай маанилүү. Анткени чыгармачылык бул адамдын ушул ички дүйнөсүнүн мындай күзгүсү да. Ошол, короче, понятно, понятно. Короче, бул руханий байлык өтө чоң тема. Ар бир адамдын өз жолу бар. Кудай буюрса баары жетесиздер. Биз дагы жетебиз, Кудай буюрса. Анткени бул мындай чексиз бир жол менимче. Аягына чейин, жашообуздун аягына чейин биз аны күндө чайпалып кетип төгүлүп турат, анан кайра толтурасың. Ошондой да өмүр бою тынбай тамчылатып болсо да толтура турган бир чоң тема. Өтө чоң теманы сурап койдуңуз. бирок бул дагы байлык. Кийинки байлык болсо бул ден соолук. Белиңиздер кандай, жакшыбы? Спина оорубайбы? Жок, жакшы. Спина. А то азыр жаштардын көбүнчөсү, мисалы мен досторумдун көпчүлүгү спинасы аябай ооруйт да. Протрузия, грыжа, компьютер менен отуруп, мындай осанкасы проблема чоң да. Бул мен мисалы болсом, уже 2 ай мен осанканы өзгөртүүгө барып атам бир жеке курскачы. Мага айтып берди. Мен мектеп кезимде баскетбол ойногом. Почти кандидат мастера спорта болуп калды. Искөл облусунун командасына болгом, ойногом. Анан 1-курста бир соревнованияда секирип на пятки приземлился да. Аябай оор болду да. Мындай сразу бир нерсе чыгып калды деп сездим. Барсам 3 грыжа чыгып калды. 3 грыжа одновременно. Ёлки-палки. Анан таштадым баскетболду. Йоганы баштадым. Анан бир блогер бар, Арман Юсупов деген. Аябай белгилүү Казакстанда, жакшы аябай мырза. Ал конокко келди Бишкекке. Бирок 5 жолу келди го, бирок ага чейин эч бир адам аны тосуп аткан киши Кыргызстандын маданияты, шаарды көрсөткөн жок. Мени сурашыптыр, көрсөтүп койчу ага, ошо биздин Бишкектин кандай сонун шаар, кандай сонун тарых, мурас бар бизде, айтып берсең жакшы болот деп бир досум чалды. Макул деп айттым. Анан мен визит блог тартып байкадым да, составын көрсөм, мындай мен моюнум мындай кыйшык да. Мына кыйшык турам да. Анан кой, аны өзгөрүш керек. Барсам, жеке тренер мага айтты, ошо грыжа чыккандан кийин канча болду, грыжаңызга болгонуңузга канча болду? Мен айттым, примерно уже 13-жыл болду. Ошо түшүнүктүү. Анан мен турсачан туруп, мага сүрөт тартты да. Мындай сбоку, спереди, сзади. Ана секириңиз деп айтты. Анан отурдук, ал планшетти алып, мындай прямая линияны түздүп, фотографияны көрсөттү. Карасаңыз, ошол ар бир деңгилдин бөлүгү башка деңгээлде турат да. Мо плечо башка деңгээлде, мо болсо башка деңгээлде. Эмне үчүн бүт барын ошол грыжа болгондон деформация болуп кетти. Мисалы мен жаңы кроссовка алам. Примерно 3 айдан кийин бир подошвасы бир тармакка кетет да, мындай стирается. Именно сол жактагы. Ал мага айтты, бул грыжа болгондон ошол полностью деформация болуп кетет да, башынан баштап бутка чейин деформация кетет да. Ошол үчүн сиздин осанкаңыз, моюңуз туура эмес турат. Эмне үчүн бүт мышцалар сиздин башыңызды бул эле мышцалар кармайт. Плечо эч иштебейт деп айтты да. Ошол үчүн сиз
могу мышцалар аябай катуу. А мен еще эме жимге барсам тренировкагачы, могу мышцам аябай катуу го, бирок мен аны качать берген жокмун го. Потому что 13 жыл ошол эле байкуш кармайт башымды. А негизи бүт дене кармашыбыз керек да. Дене жакшы болсо жөн эле түз болобуз да. А мен мындай болгом да. Мен кете баштадым. Кайра эме осанканы түзөйүн. Кудай бурса мага айтыптыр, 1 жылдын ичинде түз болосуз деп, жакшы эле болосуз деп айтты да. Бул менимче бул 30ка чыккан маек. 30+ клуб. 30+ клуб деген маек. Бирок менимче бул аябай маанилүү ден соолук. Мисалы Кыргызстанда көбүнчөсү ден соолугуна көңүл бербейт да. Ошол үчүн орточо эркектин жашоосу 50 же 56га чейин жашайт го, средняя продолжительность жизни. Аябай Кыргызстанда ошону аябай начар. так билбейт экенмин, Начар. начарбыз. Начар. 60ка чыкпайт, орточо айтканда чыкпайт. Элестет? Бул аябай коркунучтуу факт. Мисалы нарында аябай көп рак желудка, эмне үчүн ал мөмө жемиштер жебейт, көбүнчө эт жейт да. Жүрөгү ооруйт. Ар кандай маселе бар да. Ошондуктан биздин максатыбыз мындай ЗОЖ болуш керек да, здоровый образ жизни. Бул аябай маанилүү. Спорт менен машыгышыбыз керек. Бирок мындай спорт лечит, кандай дейт? Физкультура лечит, спорт лечит дегендей. Бул мисалы мен главный инсайт осанка түз болуш, жакшы болуш керек. 10 000 кадам кылыш керек, туура тамактаныш керек. И хотя бы жыл сайын 1 жолу полностью анализ, обследование беришибиз керек. Бизде рак аябай жогорку деңгээлде эмне үчүн акыркы эме уже кеч болгондо текшерет да. Мисалы эрте болгондо текшерсең, аны эме жок кылышы мүмкүн да, мисалычы. Кадыр байке, сиз ошол ден соолук жөнүндө сиз кандай привычкаңыз бар? Кандай текшересиз, эмне кыласыз ден соолук тармакта? Мен дагы деле бул теманы деле мен альпинизмге байлап коеюн. 2020 жылы каргашалуу ковид эл катары мен да оорудум, айыктым. Анан ошондо барып өпкөңү тарттырып койбой. Элдер билинбей эле ошо өпкөсү айыккандан кийин эле өпкөсүнүн 60-70% жок болуп калып атат. Тарт деди. Тартсам 18%. Анан ошол дарыгердин кеңеши менен тоого чыгып баштагам. Тоодо суу бойлоп басып, жана көнүгүүлөрдү, демалуу көнүгүүлөрүн жаса деген. Ошентип жүрүп альпинисттер менен таанышып, анан ошентип мен альпинизм жашоом ошо 20 жылы башталган. 98 килограмм болчумун. Акыркы 14 жылда бизнесмен алектенип жүрүп, ошо эртең менен машинага отуруп офиске келип ашып барса 100-200 метр басчу экенмин да, кийин ойлосом. Сен айткандай осанка кеткен, меники дагы. Боюм 4 сантиметр ылдыйга түшүп кеткен. 1,74 болчумун, 1,70 болуп калганмын да. Анан ошол биринчи жолу рацекке чыкканда 4,5 саатта чыгып, анан кайра бир 6 саатта түшүп келгем. Тизем ооруп. Анан мен түшүп машинага жетпей, ыйлагым келип, аябай кыйналып, бутум баса албай калып, анан машинага отуруп, ошол жерден Бишкекке чейин өзүмдү ушунчалык жек көргөм. Акыркы 20 жылдагы жашоомду. 46 жашта болчумун. 46 жашта ушундай майып болуп каласыңбы деп. Анан ошодон өчөшүп, анан мен ошодон тынбай тоого чыгып баштадым да. Бир негизги себептердин бирөөсү ошол. Андан көп өтпөй эле Сусамырга барып бир досторубуз менен чогуп бул мындай эле көрүнгөн, чыгып келе калалы деп чыксак жетпейбиз. Анан жетебиз деп атып, эптеп жетип алып түшө албай, мен артым менен түшкөм. Тизем ооруп. Анан УЗИге келип текшертсем, тизеңизде эч кандай патология жок. Бирок ошо көп жылдан бери отурган үчүн туз толуп калыптыр муунга деп. Анан көп басыш керек, сууну көп ичиш керек деп. Айтайын дегеним мен ошол мен үчүн инсайт болду да. Ошондон дагы биринчиден мен тоодо чоңоюп, анан 20 жыл тоону көрбөй,
кайрадан көрүп тооду сүйдүм. Экинчиден ошол тизем мени тоого түрткү болгон ошол бирден бир себеби тиземдин ооруганы болду. Мен аябай ардандым. 46 жаш. Анан ушинтип курсагың чыгып, анан кыйшайып тизең ооруп баспай каласыңбы деп. Анан алдыдагы жашоомду элестеттим. 60ка чыкканда эмне болосуң депчи. Анан ошол түрткү болду мен үчүн. Чоң түрткү болду. Андан кийин басып баштаганда азайып барып, анан азыр деле бар, бирок мурдагыдан 10 эсе көп басышым керек ооруш үчүн. Мурда мисалы рацикке чыгып түшкөндө ооруп калса, азыр рацикке чыгып түшсөм эч нерсе сезбейм. Андан 2 эсе дагы бир чокуга чыгып түшсөм, балким кичине. Руслан айткандай, демек эч качан кеч эмес, Эч качан кеч эмес. Мен 46 жашымда баштадым да, 46 бизнесте эле бүт ийгиликтин баары эч качан кеч эмес. Анан мен орустардын аябай мага жаккан бир макалы бар. Все, что делается и не делается, к лучшему. Мен азыр ошондой принцип. Мисалы, бир нерседен кечигип калдым деп өкүнүү жок менде деле. Эгер бир нерседен кечигип калсам, ошондой болуш керек болчу. Кийинкиси жакшы болот. Сиздин историяңызды угуп, Русландын осанкасы башкача болуп калдыбы түз азыр? Руслан, Мен да ошо менен алектенип атам. Сендей эле мен бир досторум келип, ал официалдуу делегация болчу. Анан телевидение тартканда, анан мен карасам, мондай басат экенмин да. Анан bunday басканда мынтип кыймылдап аюудай болупчу. Анан мен телевизордон көрүп калам да, артыман. Бул жак кеткен мындай. Байпаңдап кетип атканын көрүп анан ошону аракеттенип азыр түздөдүм. Мындай түз басып калдым. Анан сен айткандай бир жеке тренер келсеңиз, бүт осанкаңызды түздөп, омуртка кыйшайган деди. Менде да бир грыжам бар. Бирок ошого чыгынбай жетпей жүрөм, өзүм эле аракет кылып жүрөм. Мисалы мен могу мугалим үчүн мага аябай жакшы маалымат айтып берди, кандай туура отуруш керек да, мисалычы. Эки мышца бар го, жамбашта эки мышца бар да. Вот ошол сөөгүнө отуруш керек да, ошол эки жакты сезиш керек да. Биз көбүнчө көпчүккө отурабыз да. Мисалы могу эки тиги сөккө отурсак, жөн эле түз болот. Эч качан күч бербей эле жөн эле турат да, түзчө. Биз аны билбейбиз. Мектепте сиз билесиз да, парта кандай болду да. Мындай отурганбыз, айырмасы бербей. Сен жогоруда айтып кетпедиңби? Бизде оорулардын азыркы күчөп атканы рак оорулары депчи. Мен айтат элем, эң дагы ошол оору, рак ооруларынын эң бир белгилүү биз кыргыздар байкабаган, же болбосо жоопкерчиликсиздик менен мамиле кылган себеби мына пластик. Айылдарда ушуга ысык майды кайнатып туруп куюшат. Мисалы Европада могул суу күнгө туруп калган болсо эч ким ичпейт. Азыр көлдүн дүкөндөрүн карасаңыз, бүт баары жанагы легенданын 5 литрлик немесин 4 болгон таңгагы дүкөндөрдүн астында күндө турат. Аны бир дагы европеец же американец алып ичпейт. Себеби бул күн тийди дегенде формалдегид деген зат бөлүп чыгарат, суу, ичиндеги суу уу да. Ушундай эле бизде аны эч ким карабайт. Анан мен айылдан кымыз келет. Азыр көрсө кийин билсин деп атам да, мен кымыз белекке келет айылдан, ичпейм. Себеби ал 10 жолу колдонгон. Бул бир эле жолу колдонгонго еще көлөкөдө гана колдоно турган идиш да, аяк, идиш аяк. Анан ошо окшогон толтура да. Айылда тилекке каршы айтсаң жаман көрөт. Мен ушу какшап бул жерден пайдаланып айтып алайын, мына рактын бирден бир себептеринин бирөөсү ушул пластиковый пакет. Анан биз абдан көп байкайм. Тамакты жасап, дымдама, плов жасаганда салафановый пакет бар го. Ошонун үстүнө жаап туруп анан дымдап жешет да. Ал деген ошол плов, ал уу эле да. Ошентип организмде чогула берет, канцерогендер чогулат. Пластик тилекке каршы аябай чоң маселе. Сиз каратасыз да, аябай көп пакет турушу мүмкүн да көлдө. Азыр эми көлдө жанагы
дүкөндөрдө неметип койбодубу, уруксат бербей кагаз абдан жакшы. сүйүнгөн мен, абдан сүйүнгөн. Биринчи кадам аябай маанилүү. Негизи адамдардын неме ой кандай десем, мышление да өзгөртүш керек да. Ой жогуртун өзгөртүшүбүз керек. Жок болсо анда Бангладештей болуп калабыз да. Руслан, ден соолук кандай маселе, эмне ооруйт, эмне оорубайт, кандай инсайт, эмне кыласың? Даалымдан башка. Сонун адам болуш үчүн эмне кылышыбыз керек? Чачын сонун. Негизи адамдардын көпчүлүгү ден соолук жагынан эч кандай көйгөйлөр чыкканга чейин мындай ден соолук жөнүндө ойлошпойт да. Көңүл бурбайт. Ооба, ошо көңүл бурушпайт. Ошо өзүңүздөр айтканыңыздай сеники осанка менен эмелер, көйгөйлөр, маселелер башталды, сиздики тизегиңиз менен. Анан ошодон кийин нерсе кыймыла баштагансыз. Меники деле ошондой болчу. Меники деле эми негизи жаш бала кезимен спортко атышып, машыгып жүргөнмүн. Бассейнге барчумун, анан кичине каратеге барчумун, ар нерсе. Бирок аябай көп ооручу элем да. Ангина боло берет элем, грипп боло берет элем, мурдум бүтүп, дайыма аябай көп ооручу элем. Анан эң көп ушул университет убагында, анан университетти бүткөндөн кийин ушул күчөп кеткен. Кээде ушул ар айда бир жолу, минимум бир жолдан ооруп чыкканмын да. Температура менен жанагындай полный воспаление болуп, тамагым бүт баарым жүдөп какап, анан операцияга жакындап калды да. Врачка барсам, анчалык көп оорусаң жанагы эмелерди эмне деп коет эле, миндалины ошолорду алыш керек деген маселе чыгып калды, суроо чыгып калды. Анан мен ал жөнүндө да кичине ойлоп, анан операциянын эмне кереги бар деп өзүм карап баштадым да. Дагы кайра спортко келип, бокс менен машыгып баштаганмын. Анан муздак суу менен жуунуп баштаганмын. Ушул аябай чоң таасир тийген да мага. Азыр канча болду? 4 жылдан бери мен бир гана муздак суу менен жуунам. Ысык сууну кээде жана мончого барганда эле башым жуам, жана шампунь менен жууганга эле да, кирлерди кетиргенге. Андан тышкары күндө эртең менен кечинде муздак сууга түшөм. Ушул аябай чоң таасир берген. Негизи ден соолугум бекем болуп калды, ооруганым азайды. Мисалы үчүн акыркы жолу ооруганымды азыр эстей албай деле калам го, мындай катуу ооруп калганымдычы. Эми көп болсо кичине тамагым ооруп калат бир 2 күнгө, бирок ал деле аябай аз болот азыр. Ошондой. Анан өзүңөрдү карагыла, ден соолугуңарды карагыла. Ден соолукта болгула. Айрыкча жаштар, анткени жаш кезибизде биз ден соолукту такыр ойлобойбуз, такыр баалабайбыз. Бул болсо биз мурда айтып кеткендей, бул жашоодогу эң чоң байлыктардын бири. Сонун. Бизде акыркы 2 аябай кыска бир маселе калды. Анын бири болсо алтын балалык. Ар бир адамдын бир сонун балалык жөнүндө бир воспоминание бар да. Менден бир сураныч да. Сонун бир окуя. Бала кезиңизде болуп турган бир окуя айтып бере аласызбы? Сиз бактылуу болгон окуя. Бактылуу болгон окуя. Мен биз 3 жашымда болгон окуя. Анан атам баягы экинчи агам Бишкекте окучу да, студент болуп. Анан мени каникулда алып келишкенби? Жок, мектепке окуйт элекмин. Кайсыл учурда алып келгеним эсимде жок. Анан көпкө жүрүп калдык Фрунзеде. Ал убакта Фрунзе болчу. Анан аябай айылымды сагындым да. Анан кетели десем, эмнеге деп апам. Эми туруп туралы деп. Анан себеби байкем жаңы студент болду, анан
балалуу болуп, баласы кичинекей, жеңем да студент, анан апам жардамдашып калып калганбыз. Көпкө кармалып калганбыз, анан аябай куса болуп сагындым да элди. Анан барганда эме деп, эмне кыласың десем, мен тегирмен деген үйдүн жанында тегирмен бар болчу. Анан суусу бар да. Ошо сууну жатып алып иче берем деп. Ал убакта бизде крандан ичпейт, дарыяга эле жата калып ичип алчубуз да. Анан чындап эле келгенде ошондой болгон да. Сууну сагынып, өзүңүн мекениңди, кичи мекениңди. Ошол бир кызыктуу. Вау, 3 жаштагы кичинекей Жүрөгүм ооруп Кадырбайке сагынгам да. Айылды. аябай аз киши өзүң немеси. 3 жаштагы эстер аябай аз киши билет го. Эсимде жок эч нерсе. Мен 3 жаштагы эрик билбейм. Эсимде бир нерсе Мен бар. эсимде калган ошол болсо керек. Мен аябай ушунчалык куса болуп сагынгам да, ооруп жүрөгүмдөн. Ошон үчүн менин эсимде калып калган го дейм. Руслан мырза, сеники болсо кандай сонун эсинде калган моменттер бар? Билбейм, аябай көп. Бирде Тандай албай атам. Мисалы меники тандай болсо, албай. сен азыр ойлонуп бер, меники болсо, мен Карколдон болом. Карколдо тууган, бирок шаарда өскөм, Бишкекте. Кеш койгула Кыргыз элим, бул шамал. Күндүн шамалы. Бизде бир эме шаардан тышкары арендага жер алганбыз, картошканы эмеге салганга. Анан бизге машина жок, велосипед жок. Жөө басканбыз да, соседтер менен. Биз примерно 9 жашта болгонбуз. Мындай болгондо соседтер алар эме мал кармачу. Бир мешокко сүзмө коюп, анан бир нан, анан чалап, 2 картошка. Ошол менен бир эмеге чөнтөк эмес, мындай баштык менен примерно жөө басканга 1,5 саат болуш керек бир жака. Ошол жака эртең менен туруп барганбыз. Андан кийин эме колорадский жук бар го. Ошол убакта эме эч кандай мындай препарат жок болчу да. Мындай кол менен басыргансың аны. Мындай личинкалар чыгат го. Жалбырактын эмеси эки бетине аны басырыш керек болчу да. Мындай кылып. Анан күндө аябай ысык болду да. Ысык болуп биз обедке барганбыз. Кайра мындай башка жактан кайра эме жердин башында барып, ал жакта эме бар болчу да. Арык лоток дейт го, лоток. Ошол трусачан бүт баарын кийинип, трусачан болуп, ошол лотокко мындай жатканбыз. Примерно 10 секунд уф деп туруп, анан чыгабыз да, аябай салкын болуп, шамал. Анан картошканы алып, костер жагып, картошканы жегенбиз, ошол сүзмө. Азыр менимче мындай моменттер жаңы жаштарга, жаңы балдарда, заман балдарда жок болот го дейм. Мисалы бүт баары телефон менен отурушат. Биз Руслан биз теңбиз да. Менимче биз акыркы мындай муунбуз. Ошол нукура жашоону көргөн, мындай санарип жолдору жок болгон короодо чоңойгон, короодо чоңойгон жашообузду биз Кудайга шүгүр көргөнбүз да. Мен үчүн бул мындай нукура жай бай жашоо да. Бир досум айтып калат да, биз чүк ойногон балдарданбыз. Баке, сиздики сочкаңыз түсү кандай болгон? Эме дейт го? Эңке. Ак эле болгон. Ак элеби? Свинец бар болчубу ичинде? Свинец куйчубуз, анан жашырып куюп, анан кайра өзүндөй кылып сөөктөн кагып, анан кайра аны шлифовать этип. Билинбегидей кылып коет элек. Меники болсо бордовый болгон да. Бордовый аябай жакшы көргөм. Сеники кандай түс болчу? Мен чүк ойногон эмесмин. 5-класска чейин Орусияда жашаганмын да. Жок болчу. Ал жакта Лянгада жок болчу, ал жакта. Бул жака келип үйрөнгөм. Лянгада абсон аябай. Бизде пара деп коет, негедир. Бизде алайкуда пара деп коет. Пара деп айтышабы? Бизде лянга дагы. Лянга. Вау. Сеники кандай эмес бар? Ол эми бир окуяны айтып берсем, ушу башына биринчи эле келген окуя. Азыр башкаларды эстейин десем тандай албай койдум. Орусияда болчу. Мен бир 5 жаштай болчумун окшойт. Бала бакчага барып жүргөм. Анан биз бир
короодо жашаганбыз. Анан ал короодо бизден тышкары дагы 2 кыргыз үй бүлө бар болчу. Анан аларда деле башка жаш балдар болчу, мен менен тең. Ошолор менен ойноп эле жүргөнбүз биз. Анан жаныбызда мектеп турган. Мектептин тушунда фонтан бар болчу. Анан биз ушул жакка барып, жайында фонтанга түшүп жүргөнбүз да, суусуначы. Анан түшүп аябай сону ойноп, ар нерсе болгонбуз. Бирок фонтанга биз мындай шумубузду көтөрүп эле тизеге чейин түшүп мындай басып жүргөнбүз да. Анан бир кезде ошентип жүрүп атып баары жыгылып түшкөнбүз. Суу эмебиз, кийимдерибиз суу болуп, анан ата энелерибиз эмне айтат экен деп коркуп, эмне кылабыз деп, анан бирөөсү айтып атпайбы, эмеге жердин үстүнө эмеге чөпкө жатпайлыбы, чөп бизди кургатат го деп, биз макул деп чөпкө жаттык. Чөпкө жатып күндө эле мындай көп деле болчу эмес. Ал жак мындай, бул жактагыдай ысык эмес. Анан жатып кургаган эмеспиз. Дагы деле суу кийимдерибиз, анан жаңгыр жаап баштады. Анан үйдүн жанына басып, жаңгырдын астында ата энемден коркуп турам да, урушат деп, эмнеге суу келдиң деп, суу эме кийимиңди суу болуп келдиң эме. Анан короонун жанында бир гараждар бар болчу. Ушул гараждын аркасында бекинип турганбыз. Биз экөөбүз, менин досум экөөбүз, Урмат деген досум бар болчу. Коркуп ушул жакта турганбыз да. Анан үйгө баргандан коркуп, анан ал кезде бизди караган бир тууган эжебиз бар болчу. Биздин үйүбүздө турган. Бизди издеп баштаган. Кеч кирип калды. Азыркыдай күн батып, караңгы кирип, эшик жамгыр, анан биз жокпуз. Анан чыгып издеп баштады. Ал жака барат, бияк жака барат, биз көрүнбөйбүз. Анан бир кезде мындай караса, эменин гараждын аркасынан жашынып экөөбүз турабыз. Жакын келсе турабыз экөөбүз жашынып, эмебиз оозубуз көгөрүп, үшүп, титтиреп, бирок үйгө кирбей. Эмне биякта турасыңар десе, коркуп атабыз деп, апам урушат деп, жиндилер деп киргизди үйгө. Апамдар күлүшкөн, ошол эле. Менин акыркы суроом болот. Окшойт. Шамал болуп баштады. Бул демек сигнал го. Эгер сиз Кыргызстандын президенти болсоңуз, мындай волшебная палочка сизде бар деп ойлосоңуз, мындай по волшебному велению сиз каалаган нерсе сразу эле өзгөртүп пайда болот да. Эң биринчи нерсе, кайсы нерсени сиз Кыргызстанда өзгөрмөксүңөр? Мен ошондой мүмкүнчүлүгүм болсо, андай мүмкүнчүлүк болсо, анда мен дүйнөдөгү эң жакшы мектептер менен университеттерди Кыргызстанга алып келип койот элем. Болсун? Ар бир айылда дүйнөнүн эң жакшы деген 100 мектебин, 100 университетин Кыргызстанга алып келип койот элем. Айткыңыз келсин, Кадырбек, айткыңыз келсин. Бул мындай чын болушу мүмкүн. Эгер биз мурун айткандай башыбызда чек жок болсо, ошондой болсун. Ар бир айылда жакшы мектеп, ар бир региондо сонун университет болсун. Рус? Мен ойма деле биринчи келген нерсе бул билим болчу. Ооба, билим берүү. Бирок сиз айткандан кийин экинчи нерсе бул инфраструктура болчу. Анткени мен мындай сен айткандай сыйкыр таякча менен монтип туруп эме кыла берсем, биздин Кыргызстандагы инфраструктураны оңдойт элем. Анткени бул жолдор, темир жолдор, бүт баары ошо шарттар да. Анткени инфраструктура бул өлкөнүн кан тамыры. Жолдор аркылуу бүт баары, кандай десем, товарлар, экономика өсөт да негизи. Кан тамырлар жакшы болсо, кан деле жакшы өтөт. Канын ичинде бүт баары пайдалуу заттар тезирээк жана эффективдүү түрүндө жетет. Так, билим берүү бар, инфраструктура бар, уже жакшы, жакшы өлкө. Кыргызстан уже жакшы болуп атат. Үчүнчү болсо, мен Манас атабыз жети осуяты бар. Анын бирөөсү бул табият менен таттуу мамиле
татымай эле ошолду мен ошону өзгөртмөкмүн. Анткени биздин Кыргызстандын маданияты бул өтө чоң байлык. Бизге ата бабаларыбыздан сактап калган мурасыбыз. Карап атабыз кандай сонун жерде жашап атабыз, сонун өлкөдө. Ошол Кыргызстан эң экологичный өлкөсүнүн бири болсун деп өзгөртмөкмүн. Бул табиатка мамиле, бул восстанавливаемый источник энергии, мөңгүлөр, бүт стандарттар, мындай көп визалар бербеш керек. Аз киши келсин, бирок аябай мындай осознанный киши келсин, да, таштанды таштабаган киши. Бул экология. Демек, биз 3 богатыря болгондой, буюрса билим берүү болсо, инфраструктура болсо, экология болсо, сонун Кыргызстан болот, Кудай буюрса. Кадыр байке, сизге аябай ыраазымын. Келиңизге чоң рахмат. Сиз аябай сонун, аябай жакшы сөз айткансыз. Кудай буюрса дагы көрүшөбүз. Ригатада, подкастта дагы. Русланга болсо мен ийгилик каалайм. Көп ыр бенгер болсун. Фильмдер ийгиликтүү болсун. Кыргызстандын жаныкырашы статусу кут болсун. Ден соолукта дайым болсун. Анан дагы биякта тарткан балдарга чоң рахмат. Бул Соосоп подкаст. Көрүшкөнчө. Рахмат.